Кутмандуу күнүңүздөр менен, ардактуу Санжара радиосунун жалпы угармандары жана НТС телеканалынын көрөрмандары! Мына ошентип кайрадан бүгүнкү күндүн эсебинен жакшы маанай тартуулайлы деп Селкинчек долбоорун баштап отурган чагыбыз. Баардык угармандарды жана көрөрмандарды жакыныраак чакырабыз. 2 саат аралыгында келген таланттарды колдоп, 57 77 98 сандарын терип байланышка чыксаңыз болот. Андан сырткары Санжара радиосунун Инстаграм, Фейсбук жана Ютуб баракчаларына дагы катталганды унутпаңыздар. Селкинчекти бүгүн күүгө салабыз деп келген эң мыкты кыргыздын мыкты таланттары, каймактары, Кыргыз Республикасына эмгек сиңирген артисттер келип отурат. Алар кандай таланттар, алар кандай каймактар, кандай уйдун каймактары десеңиздер, азыр тааныштырам. Эң сонун каймактар да, ой, бир эле жолу илип жеп, андан кийин бир эле ырын уккандан кийин, баягы эң даамдуу каймактычы, мисалы, бир нанга илип жегенден кийин эле курсагың тоюп калат го ачкан кезде. Бул адамдардын бир эле ырын уккандан кийин жан дүйнөңүз ушундай бир жыргап, сергип, эс алып, сонун бир маанайга жетеленесиз деп кепилдик беребиз. Себеби бүгүн биздин студиябызда конокто кыргыздын мыкты ырчы кызы, таланттуу эжекейибиз, биз сүйгөн, сиздер сүйгөн, сулуу десең сулуу, наздуу десең наздуу, мыкты обондорду, мыкты ырларды өзүнүн деңгээлине жеткире аткарган, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, атына заты жарашкан Алтынай Нарбаева эжекебиз. Кол чабуулар менен, Алтынай эжеке, кош келипсиз! Чоң рахмат! Кутмандуу күнүңүздөр менен, урматтуу замандаштар, достор! Бүгүн сиздер менен ушундай бизге алтын көпүрө болгон Санжара радиосуна терең ыраазычылык. Бүгүн келиңиздер, жан дүйнөңүздөргө майрам тартуулайлы. Көргөнүмө, сиздер менен жолукканыма өтө кубанычтамын. Ооба, биз да сизди абдан сагындык, көптөн бери келе элексиз. Угармандар да сагынды. Буюрса, сагынычтардын баарын жазат болушубуз керек. Дал ушул эжекебиздин сулуулугуна сулуулук, демине дем, күчүнө күч, андан аркы баягы ырдагандагы жүрөгүндөгү сезимдерин ары бери аңтарып, текшерип, теңтерип деп койчу эле кыргызда. Ошону өзгөчө тентек жигитти чакырганбыз. Тентек, анан таланттуу, өзгөчө таланттуу жигит. Бул агабыз дагы кыргыздын мыкты маданиятына өзгөчө бир салым кошуп келаткан мыкты таланттардын бири. Өзү айтып калат, мен красавчикмин деп, бирок мен аны айткан жокмун, өзү айтат да. Сурмасы бар деп. Өзүнүн баамында ошондой. Мына ошол мыкты красавчик жигит, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Айбек Саралаев агабыз конокто. Кош келипсиз, Айбек мырза! Микрофонду мындай каптаңыз. Кош келипсиз! Канакей, учурашыңыз эле. Саламатсыздар, кутмандуу күнүңүздөр менен! Азырынча кеч боло элек го, Алтынай эже. Күн күн. Тойго барганда кутмандуу кечиңиздер менен деп калабыз го. Саламатсыздар, кымбаттуу Санжара радиосу, баарыңыздарга ысык салам айтабыз. Сиздерди сагындык, бир жыл өтүп кетти келбегибизге. Ооба, жакшы маанай кылайлы анда, сизге ийгилик болсун. Алтынай эжекебиздин жакшы чыгармаларына жакшы жоопторду узатып турабыз, кудай буюрса. Аракет кылабыз. Азаматсыздар! Келиңиздер анда, селкинчекти күүгө салуу үчүн программабызды баштайлы деп турабыз. Улуусу сулуусу деп туруп, Алтынай эжеке, биринчи микрофонду сизге узатат окшойбуз. Кандай ыр менен баштайсыз? Рахмат. Эми кыздын кырк чачы улуу деп, Айбек аябай адамгерчилиги бийик мырза, экөөбүз чогуу иштейбиз. Анан ушул жерден экөөбүз жолугат экенибизди мен билген жокмун. Кубанычтамын сени менен жолукканыма. Рахмат. Төгөрөгү төп келишкен, 70 өнөр дагы аздык кылган жигитибиз биздин Айбек. Анан эми ошондо эң алгачкы Жолдубай Кайыпов агайыбыздын айтылбай калган махабат деген ырды ырдап берейин. Махабат баары айтылбайт экен. Жүрөктөгү күлгүн жаштык кезимде сени чындап сүйгөндүгүм эсимде. Көз карашың карегиме кадалып, айткандарың калды терең сезимде. Эне. Ойго салам бир кезекте болгонду, жаш көпөлөк гүлгө. Мага көңүл бөлгөнгө, бул дүйнөдө сенден башка кишим жок. Жан секетим тааныбаган күндө, бул дүйнөдө сенден башка кишим жок. Жан секетим тааныбаган өңдөнбө. Мезгил сызып, далай жылдар кырашты, ким кайтарат тагдыр жолу калганда? Жаш теректин саясына жашынып, сага айтылбай махаббаттын сыр калды. Жаш теректин саясына жашынып, сага айтылбай махаббаттуу сыр калды. Сага айтылбай махаббаттуу сыр калды. Баракелде, азаматсыз! Кол чабууларды сизге жаңыртабыз, Алтынай Нарбаева. Жүрөгүн эзесиз го же, жүрөгүн. Караңызчы, сизге кандай гана чыгарманы арнады. Сага айтылбай калды деп атат Айбек ага. Кандай бактылуусуз. Түшүндүм мен. Элестетип. Түшүндүм эже. Ушунча жүрүп түшүнбөп турмун да. Чогуу. Мен акмак, ушуну түшүнбөй жүргөн, чогуу иштеп, чогуу ырдап. Ушунча жылдан, 20 жылдан бери. Айтпаңыз. Келиңиз анда, жооп кылыңыз дароо, андан кийин анан угармандардын добушун кабыл алабыз. Кандай чыгарма менен жооп берейин деп турасыз мындай мыкты? Айыбы жок дейт, айтып койдум, элге жалпы салып койдум. Ооба. Ардактуу угармандар, адаттагыдай эле алдыдагы 2 саат аралыгында, кудай буюрса, 57 77 98 сандарын терип, байланышка чыкканды унутпаңыздар. Азыр Алтынай Нарбаева эжекебиздин жакшы чыгармасынан кийин Айбек мырза жооп кайтарам деп даярданып турган чагы. Кандай ыр менен жооп бересиз бул мыкты ырга, ойлондурган чыгармага, айтылбай калган махабатка, жазылбай калган ырлар, сырларга күнөөлүү сиз болуп жатасыз? Келиңиз анда, эмне дейсиз? Кезек сизде. Кыйнасаң да өзүң бил, сыйласаң да өзүң бил, Айбек. Ошону ырдап баштайынбы дебейинби? Кичине эме болуп калды. Келиңиз. Эжеден бир тоз чоң турбайм деп. Эми Алтынай эжемдин, алтындай болгон Алтынай эжемдин ырына жооп кылып, эжемен белек да алдым, ыр белек да алып атам. Айланайын, муну кое турайынчы. Эмне эле жүдөп атасыз өзүнчө эле? Дейсиң да эми Алтынай эженин. Эми Алтынай эжемдин жакшынакай ырына жооп кылып, Ырысбай Абдыкадыров агабыздын «Качан мага өмүрлүккө жар болосуң» деген чыгармасын катып берейин. Кайда барсам, ошондо да сен болосуң, өр таянсам, күнү көк да бел болосуң, сусап кетсем, көк кашка булак болуп, ысып кетсем, айдарым ай, жел болосуң. Келе. Тамга болуп бакка кирсем, карайсың сен алма болуп. Комуз алсам, күй болуп көк токойдо, булбул болуп, булбул болуп сайрайсың сен шакка конуп. Сууну көрсөм, ак мөлтүр ай шар болосуң. Дайым жоктон жаралыкта бар болосуң, бары болуп жүрөсүң сен. Бирок айтсаң, качан мага, качан мага өмүрлүккө жар болосуң? Бары болуп жүрөсүң сен, бирок айтсаң, ай, качан мага, качан мага өмүрлүккө жар болосуң? Качан мага, качан мага өмүрлүк сен жар болосуң? Баракелде, азаматсыз! Кол чабууларды сизге жаңыртабыз. Айбек Сыралаев, жигит болсоң, шок бол, шок болбосоң, жок бол дегенде кармандуу билбейм, дароо эле «Качан мага өмүрлүккө жар болосуң?» дейди го. Тоготер жерин айтыш керек жүрөбүз. Америкадан чыгып беле да. Жүргүңүз келбейт окшойт да, бакка чакырып, шакка чакырып, жайлоого баратканда, ооба. Азыр угармандардын добушуна кезек берели, андан кийин анан биз болсо Алтынай эжекебиздин жообун угабыз. 57 77 98 сандарын терип байланышка чыккан мейманыбыз бар. Угарманга кезек берсек. Саламатсызбы? Алейкум. Кош келипсиз, Казыбек мырза, кандайсыз? Рахмат, жакшы. Угуп атабыз сизди. Мен добуш эле чыгып калды. Менин добушум Алтынай эжеге. Рахмат чоң. Нагмагүл. Ооба. Назымга качан каткан десеңиз, Назым Атышева. Кудай буюрса, жакын арада. Маленькая страна. Нарынга дейт. Рахмат, бар болуңуз. Добушуңузду Алтынай Нарбаеванын чөнтөгүнө каттап койдук. Ар бир айлампада үчтөн угарман жана бир угарман бир гана жолу тарапка добуш берет. Саламатсызбы? Айбек деген иним бар эле, сөзгө. Атыңыз ким? Арыстан деген байкеси билет. Ассалому алейкум, Арыстан байке. Алейкум салам, кандай? Жакшы, жакшы. Жакшы, рахмат, жакшы. Жакшы. Жакшы, өзүңүз? Рахмат, ага, келип туруңуз, каттап койдук. Рахмат. Айбек Саралаевдин чөнтөгүнө сиздин упайыңызды. Кийинки угарманга кезек берели дагы, андан соң «Өмүрлүккө жар болосуң качан мага?» деп суроо салган жигиттин ырына жообу. Кош келипсиз. Алло, саламат. Саламатсызбы? Өзгөндүн сулуусу, кандайсыз, жакшыбы? Өзгөндүн сулуусу. Саламатсыздарбы, саламатсызбы? Мен ат башымга баягы тилектимдей чогуу болгон. Ден соолугуң чың болсун. Рахмат сизге, сиз дагы. Талантың өкүндөй берсин. Сага миң добуш. Рахмат, рахмат, чоң рахмат. Атыңыз ким эле? Сорубай. Сорубай ага, рахмат, ыраазычылык билдиребиз, келип Кудалардан туруңуз. Алтын эже кудайы болду да. Жакшы экен, келиңиз анда, Алтынай эжеке. Эми Айбек экөөбүз баягы кылым жаша, кылым үйрөн деп экөөбүз 20 жылдан ашык чогуу иштеп жүрөбүз. Анан бүгүн ушундай эфир аркылуу бири бирибизге сезимибизди даңктап атканыбызга аябай бактылуумун. Эми качан Ошо 20 жылдан бери сезимиңизди айта албай жүрдүңүз беле? Силерге рахмат, ачыкка чыгарып. Тойлорго оролду кетип. Ичибизде сыр боюнча кетип калмак экен. Ооба да, көрдүңүзбү, кандай бактылуусуз, Алтынай. Ачык жоопту айтты. Качан мага өмүрлүккө жар болосуң дегенде, мен ошондо Абдыманап Төрөбековдун «Жүрчү, жаным, Санжырадан кетели» Мен жылай берейин, эже, үйдө. Жүрчү, жаным, бул жерден кетеличи, махаббаттын дайрасын кечеличи, өткөн кеткен капалык унутулуп, жетпей жүргөн максаттарга, жетпей жүргөн максатка жетеличи. Жүрчү, жаным, жүрчү, жаным, жүрчү, жаным, бул жерден кетеличи. Эде. Качырбачы көзүңдү, качырбачы, жашырбачы жүзүңдү, жашырбачы, ансыз деле топтолгон кусалыкты арманымды, арманымды, арманымды чегинен ашырбачы. Арманымды, арманымды, арманымды чегинен ашырбачы. Жүрчү, жаным, бул жерден качалычы, кыйналышып бир жерди жазалычы, армандарды жамгырдай төгүп таштап, муңга толгон көңүлдөрдү, муңга толгон көңүлдү ачалычы. Жүрчү, жаным, жүрчү, жаным, жүрчү, жаным, бул жерден кетеличи. Жүрчү, жаным, жүрчү, жаным, жүрчү, жаным, Санжырадан кетеличи. Баракелде, азаматсыз! Кол чабууларды сизге жаңыртабыз. Алтынай Нарбаева «Жүрчү, жаным, бул жерден кетеличи» деди. Айбек мырза, көрдүңүзбү, сиз дароо эле баштаганда эле «Өмүрлүккө жар болосуң» дедиңиз эле, Алтынай эжекебиз дароо эле даяр экен. Басты. Азыр угармандардын добушунан кийин анан сиздин жообуңузду угабыз. Азыр отуруп туруңуз, угармандардан кийин анан алсаңыз болот. Угарман бар, кабыл алалы. Үчтөн угарман кабыл алчу элек. Кош келипсиз! Саламатсызбы, Алмагүл эже! Кош келипсиз, кутман кечиңиз менен! Кутман кечиңиздер менен! Бүгүнкү конокторго чыгармачылык ийгиликтерди каалайм. Анан добушумду Алтынай эжеге бермекмин. Бишкек шаарынан байланышып атам, атым Элнура. Бар болуңуз, Элнура, азаматсыз, рахмат айталы. Каттап алдык добушуңузду Алтынай Нарбаеванын чөнтөгүнө. Келип туруңуз. Эми кыздардын дагы баягы ушундай мүнөздөгү үй болгону дагы жакшы да. Алтынай эжекебиздей болгон кыздар аз. Ооба, жок деле Бактылуу экен. экенсиз. Ооба, же жообун айтпай жүрө бергендер бар да. Анча мынча эркектер, анан Алтынай эжем эркекче жүрөт, тарс тарс жүрөт бул киши. Угарман бар, саламатсызбы? Алмагүл, мен Оштон чыгып жатырмын, Толгонай апаң. Жакшы болот, Толгонай апа. Эми эки жакшы бир алып келип алып, сен бир кыла турган болдуң, Алмагүл, ойнай турган болдуң. Же чыга албайбыз, чыккандан кийин бирөөнө эле добуш бербесин, экөөнө берсек, ушташып атабыз экөөсүдөн. Анан бул экөө тең баштаганда эле ысылдатып баштады ушул ырларды бүт сүйлөңдеп. Мен 80 жаштан алышкам дагы айтып атат, ырдагам убагында ырдашым. Мен азыр ырдабайм десем, кандай укмуштууларды ырдап атат бул бечара болду окшойт. Анан, Айбек. Оу. Өткөндө сага айттым эле го, арпанын Ала Тоосунан да акыркы куплет немесинде таарындым деп, ошол апаң болом. Ооба, тааныдым, апа, сизди тааныдым. Ой, айланайын, арпанын Ала Тоосунан да ырдап кой. Анан, Алтынай, сен бир жолу телевизордон көргөм, сага деген сөздөрү бар ырың мага аябай жаккан. Сен мүмкүн болсо ошону ырдап берсең. Анан, Айбек, сен да ошону ырдап берсең. Эми бир добушту экөөнө бөлүп берип кой эми, кантип? Андай болбойт да, келиңиз, бир эле тарапка бир добуш. Тамашалап атам, Айбекке берип коеюнчу. Рахмат, апа. Кайраттуураак болуп, Алтынай эжекесине абдан эме кылсын аябай. Жакшылап колун сурасын дагы. Ооба, ошондой болот. Рахмат, бар болуңуз, Толгонай апа. Ыраазычылык билдиресиз. Ошо сиз жардам бербесеңиз, болбой калды Айбек мырзабызга. Азыр дагы бир угарман кабыл алгандан кийин аласыз. 57 77 98 0312 коду менен ар бир айлампада үчтөн гана угарман кабыл алабыз. Ошондой эле бир угарман бир гана жолу добуш бере алат. Эгер экинчи жолу байланышка чыксаңыз, ал эсепке кирбейт жана бир эле тарапка кабыл алабыз. Эрежелер ушундай. Саламатсызбы? Оңбостор, Санжыра болуп кет. Угуп атабыз сизди, кош келипсиз. Мен добушум Айбеке. Атыңыз ким? Атым Азын, Атчы Эшиктен кошунасы. Рахмат, рахмат. Сизге чоң рахмат. Кошунадай болобу. Рахмат, келип туруңуз байланышкан үчүн, сизге да ыраазычылык билдиребиз. Ардактуу угармандар, улантабыз. Жүрчү жаным, бул жерден кетеличи деди эле Алтынай эжекебиз. Эми Толгонай апа жардам берип атпайбы, арпанын Ала Тоосуна чакырсаң эле жакшы болгон атат, ошол жака барсаңар кандай болот деген сунушуңду бергизди. Айбек мырза, кандай кыласыз? Арпанын Ала Тоосуна барып, кыялданып, айланып өпсөмбү деп кыялданасыз да окшойсуз деп ойлоп атам. Келиңиз, кезек эми. Бетинен өбүш үчүн сөзсүз арпанын Ала Тоосуна барыш Барыш керек, барыш керек окшойт. Толгонай апа айтып атпайбы, ушуну ырдаса, анан жакшы болгону турат деп. Келиңиз. Чалабын чертим, тамтап билген ырымды айтып. Келиңиз. Эми мынакей, төмөндө жакшынакай угармандарыбыз Кыргызстандын төрт бурчунан чыгып атышат, чоң рахмат. Анан ушуну алтындай болгон Алтынай эжеме, атына заты жарашкан Алтынай эже, билбептирмин, 20 жыл мурун айтып койсоңуз эле, баленин баары бүтпөйт эле. 20 жыл мурда кайда элең? Анда Алтынай эжем айтып атпайбы, бул жерден Санжырадан эртерээк кетеличи депчи. Санжырадан чыкчак деле кеч болуп калчу экен. Анан ушул Алтынай эжемдин ырына жооп кылып, Толгонай апамкына да ырдап берем буюрса. Анан азыр эжемкине жооп кылып барам, саган ырдап Эй, вали, вали. Бир окумда барып калам. Алтынай апам да толгон кезде. Мөлтүрөп бүлдүркөндөр бышкан кезде, асманга бүркүт шаңшып учкан кезде, самайларын сеңселткен ак кайыңдар самашып сагынчымды, самашып сагынчымды уккан кезде, барам сага. Гүлдөргө арылары конгон кезде, бал чөбүн ой алманын соргон кезде. Алгачкы биз жолуккан кечтегидей. Алтынай эже, алтынай, асмандагы алтынай, асмандагы толгон кезде барам сага. Эвале! Сүйүүгө тике кара. Чолалар кирпигиңди өпкөн кезде, ак жамгыр нөшөрлөтүп төккөн кезде, кубарып кусалыктан ак жүзүбүз, көп күндөр арабыздан, көп күндөр арабыздан өткөн кезде барам сага. Алгачкы биз жолуккан кечтегидей, алтынай, асмандагы алтынай, асмандагы толгон кезде барам сага. Алтынай, асмандагы алтынай, асмандагы толгон кезде барам сага, ой, барам сага, и барам сага. Баракелде, азаматсыз! Кол чабууларды сизге жаңыртабыз. Алтынай, асманда алтынай толгон кезде барам, алтынай, анан эмне кылсаңыз өзүңүз билиңиз. Кыйнасаң өзүң бил. Кыйнасаң. Мен ойлоп атам, Алтынай эже, Айбек мырза кыялкеч окшойт да. Анан жамгыр түшкөндө, анан жааганда, күн толгондо, чыкканда деп отура берсеңиз, Алтынай эжеке, ооба, мына көрдүңүзбү, калып кетет экенсиз. Эми Алтынай эжени эл тааныйт да, туурабы? Анан караңгы, эч ким көрбөйт да. Ай толгондо көрөт да потом. Ай толгондо кудай урган кишилер эле көчөдө жүрбөсүн. Алло. Угарман бар, саламатсызбы? Алло, Алмагүл, кандайсың? Кош келипсиз, кутман кечиңиз менен. Мен Нурзада. Жакшы болот, Нурзада, кандайсыз? Мен добушум Алтынай эжеге. Рахмат, чоң рахмат. Өнөрүңүз өркүндөй берсин. Рахмат, кубанычтамын. Биз эме, 20 кыздын атынан 20 кыз добуш берип атат. Рахмат, кыздарга салам. Кечээ Максатка да бердик эле добуш. Ой. Айтпай койдуң го. Азаматсыздар, бар болуңуздар. Жалпы кыздар жамаатына салам айта барыңыз, ыраазычылык билдиребиз. Программабыздын соңуна чейин угуңуз. Алтынай Нарбаеванын чөнтөгүнө жалпы кыздардын атынан добушуңузду узатып койдук. Мейман бар, саламатсызбы? Саламатсызбы. Кош келипсиз. Менин добушум Айбек Саралаевка. Чоң рахмат. Атыңыз ким? Наргиза. Наргиза, рахмат. Наргиза, келип туруңуз, аты жөнүңүздү айтып, кайдан байланышып атасыз? Бул туурасында сөзсүз кабарлап туруңуздар жана бир номерден бир гана добуш бир тарапка гана кабыл алынат. Угарман бар бизде, саламатсызбы? Алло, жакшысыңарбы? Кош келипсиз. Мен добуш берип коеюн дедим эле. Эң сонун болот. Атыңыз ким? Мен Токмоктон чыгып атам, Айбекке берейин деген. Рахмат, рахмат. Бар болуңуз, рахмат айталы, каттап койдук добушуңузду. Келип туруңуз, келиңиз анда. Алтынай эже, бул романтик жигит кыялданып, күн толгондо барам, жаз толгондо барам дейт. Күтөсүзбү, күтө албайсызбы? Жообун айтып коюңузчу. Баягы эртеңки куйруктан бүгүн көпкө дейт го. Азыр эле кетели деп атсаңыз, бул Мен жигит эмне азыр деди? кетели десем, бул ай толгондо барам дейт го. Ай чыгабы, чыкпайбы, ким билет деп. Азыр күндүзү жок. Ооба. Эми кечинде толду, толбоду, анын көрүш керек. Эми баардык тамаша сүйлөшкөнүбүз аябай жакшы. Тамаша эмес, эже, чын эле барам эле болду. Күүлөнтүп, күүлөнтүп койгон, тамашага саласызбы? Все, барам мен. Болду, сөзүңдө тур. Эми ушул жакшынакай романтик Айбектин ырына жооп кылып, мен айтар элем: бизди, Айбек экөөбүздү, ушул кесибибиз бириктирди. Экөөбүз, бул опера балет театрында иштейт, а мен болсо мектепте. Бирок экөөбүздүн иштеген жерлерибиз дагы бир, Ысык Атарашын фольклордук ансамбль бар, ошол жерде чогуу иштейбиз. Анан мэриянын алдында эл аспаптар оркестри бар, ал жерде чогуу иштейбиз. Анан ушунчалык сезими күчтүү экенин билбептермин. Кичине тийишип көрөйүн десем эле, дүрүр этип күйүп кеттиби баары, э? Өрттөнүп. Анан ошол музыка экөөбүздү жолуктурду деген. Биздин бир жакшынакай биринчи курста окуган жигитибиз бар, Нуржигит Молдояров деп. Музыка экөөбүздү жолуктурду, жолуктура берсин. Сөзүңдө тур. Буюрсам, жакында Москвадан да жолугабыз, э. Кездешүүбүз күттүрбөй болуп турсун, жүрөгүбүз сүйүүгө толуп турсун. Эбектен себептен кантип билбейм, музыка экөөбүздү жолуктурсун. Музыка, музыка экөөбүздү жолуктурсун. Сүйүүбүзгө бакыт куш конуп турсун, сезимдерди периште коруп турсун. Билбеймин, кандайдыр жолдор менен музыка экөөбүздү жолуктурсун. Музыка, музыка экөөбүздү жолуктурсун. Кереметтүү кең дүйнө колун сунсун, ак сүйүүбүз багынып моюн сунсун. Арбалып арзышкан махабатка музыка экөөбүздү жолуктурсун. Музыка, музыка экөөбүздү жолуктурсун. Арбалып арзышкан махабатка музыка экөөбүздү жолуктурсун. Музыка, музыка экөөбүздү жолуктурсун. Айбек, экөөбүздү жолуктурсун. Баракелде, азаматсыз! Кол чабуулар сизге. Музыка экөөбүздү жолуктурсун, дагы деле жолуктура берсин, эртерээк жолуктурсун деп атабыз. Себеби сиз айтып атпайсызбы, ай батканда, күн батканда, жааганда, анан күн кеч киргенде деп. Жамгыр жаасын дейт. Азыр кышта кайдагы жамгыр, өзүңүз деле ойлосоңуз, угарман. Аралаш эле жаап атат, кышында деле аралашып атат. Погодада эмне болуп калганын түшүнбөйсүң. Угармандын добушунан кийин кабыл алалы. Саламатсызбы? Саламатсыздар. Кош келипсиз. Мен Майрымбек байке, Айбектин, Бишкектен чыгып атам. Айбек добуш. Чоң рахмат, байке. Чоң рахмат. Рахмат, келип туруңуз. Бишкек шаарынан угуп жаткан Майрамбек мырза, добушуңузду Айбек Саралаевдин чөнтөгүнө каттап койдум: 57 77 98. Кийинки мейман бар бизде. Саламатсызбы? Алло, саламатсызбы, Алмагүл? Кутмандуу кечиңиз менен, кандайсыз? Мен Бишкектен, рахмат. Добушум Алтынай эжеге. Алтынай эже, саламатсызбы? Саламатсыңарбы? Талантыңызга кайсин, бар болуңуз. Чоң рахмат. Аман болуңуз, ишиңизге ийгилик. Силерге да баардык жакшылык каалайм, чоң рахмат. Келип туруңуз, рахмат айтабыз жакшы сөздөрүңүз үчүн. Добушуңузду Алтынай эжекебизге узаттым. Саламатсызбы? Алло. Алло. Оу. Сокулуктан чалып жатам, атым Тамара. Ай, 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 Самара эжеке, бирдеңиз түгөнүп калды окшойт. Кайра аракет кылып байланышып көрүңүз, толуктап алып. Биз сизди күтөбүз. 0312 коду менен 57 77 98 сандарын териңиз. Кийинки угарман бар, кабыл алалы мейманыбызды. Саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Жакшыбыз, кош келипсиз. Алмагүл, кандайсың, алтыным? Мен Баары. Бишкектен Кенже. Мен добушумду Алтынай эжеге. Алтынай Рахмат, чоң рахмат. Рахмат, Кенже эже, келип туруңуз, каттап коелук добушуңузду Алтынай эжекебиздин чөнтөгүнө. Кана, көрсөтүңүзчү жолоруңузду деп эле. Келиңиз анда, кандай чыгарма менен жооп бересиз? Айбек Саралаев эми эмне кылат болду экенсиз? Эми Алтынай эжеме «Өлтүрсөң да өзүң бил, өптүрсөң да өзүң бил» деп жооп берейин. Эмне кылсаңыз, өзүңүз билиңиз, тагдырым сиздин колуңузда деген. Ай, вали. Эй, селики, селики жан, жамандыгың билгизбе, жактырбасаң сүйгүзбө, териштирип кызматым, тегин жерден күйгүзбө. Өптүрсөң да өзүң бил, өлтүрсөң да өзүң бил, ойго бирок түйүп кой, өнөр алды кызыл тил. Эй, селики, селики жан, элдеп күйүп жанамын, жерди корго талабым, кыргын салып душманга кылыч деле чабамын. Эр эмесмин тентиген, эл четинде мен жүрөм, жоодон өзүм өлүп жоонун өзүн өлтүрөм. Эй, селики, селики жан, өлөм намыс ар үчүн, өлөм сиздей жан үчүн, коргоп өтөм тоолорду, койнумда сиз бар үчүн. Намысымды көңтөрбөй, назар салчы көйкөлбөй, кабылсаңыз Санжырадан, кантип өтөм сөйкөнбөй? Эй, селики, селики жан, көз жаралган көрүүгө, назга көңүл бөлүүгө, ойноп күлүп кыз жигит ооз жаралган өбүүгө, кылтак салып жеңеке, кылба мени келеке, кыргызыма жараймын кыйын кезде кереке. Эй, селики, селики жан, ашык болуп мен турам, айла таппай дартымдан, кагылып мен өтөм го, калбай жүрүп артыңдан, ырдап калың төлөйүн, ырыскыга бөлөйүн, берди алма жол ачып, бетиңди тос өбөйүн. Өлтүрсөң да өзүң бил, өптүрсөң да өзүң бил, ойго бирок түйүп кой, өнөр. Көрө алды кызыл тил. Ой, Азамат! Баракелде, Азамат, сиз кол чабууларды сизге жаңыртабыз. Жигиттик кыласыз, Айбек Саралаев, азаматсыз. Өзүн дагы мактап, керекке жарармын мен деген, жоонун өзүн өлтүрүп. Өлөм намыс ар үчүн, өлөм сиздей жан үчүн, коргоп өтөм тоолорду, коргоп өтөм Кыргызстанды, койнумда сиз бар. Анан эмне, өбүш үчүн эмне дедим? Өз жаралган көрүүгө. Ооз жаралган. Нарбаевага көңүл бөлүүгө, ойноп күлүп кыз жигит ооз жаралган өбүүгө дейт. Кылтак салып Алмаш жеңеке, кылба мени келеке, кыргызыма жараймын кыйын кезде кереке дейт. Ой, баракелде, айтор, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Эми угармандардын добушун кабыл алалы мындай ырдан кийин. Ой, Алтынай эжекем кандай жооп берет болот экен? Мейман бар. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Кош келипсиз. Мен Сокулуктан чыгып атам, атым Тамара. Алтынай Нарбаевага берем голос. Азамат. Рахмат, чоң рахмат. Каттап койдук добушуңузду Алтынай эжекебизге. Ооба, кайрадан байланышка чыгып, жана бирдиги толуп калган. Кийинки мейман бар. Саламатсызбы? Кош келипсиз. Жакшыларбы? Мен Зайнат атым Сабырали. Голосумду Алтынай Нарбаевага берем. Рахмат. Мага болушпасаңар болбойт атат биякта. Ушул жерден эле. Угарман бар. Саламатсызбы? Кош келипсиз. Атыңыз ким? О, келдиңиз. Мен Өзгөндөн чалып атам. Оо, Өзгөндөй болобу. Мен добушумду Айбек Саралаевге берем. Ай, рахмат. Ана, көрдүңбү, Өзгөндөн сага берип атат. Кудаңылар, кудаларым бар. Өкүл балам бар менин. Жакшы, рахмат, каттап койдук добушуңузду. Келиңиз анда. Айбектин атынан да, менин атымдан да деп ойлойм. Сөзү Дооронбек Садырбаевдики, обону Жанышбек Кочкоровдун. Күнөө менден кеттиби же сенден кеттиби же андан кеттиби деп. Мен аны билбейм. Менденби же сенденби, кимибизден сезимдер өчүп барат тилибизден, адашып атка канат баратабыз, арзышып араң тапкан сүйүүбүздөн, адашып атка канат баратабыз, арзышып араң тапкан сүйүүбүздөн. Кайран кез, кандай сонун убак эле, сезимдер эңсе өтүрүп турар эле, сагынып самап келсем сапарымда, самайын самал кымыз сыңар эле, сагынып самап келсем сапарымда, самайын самал кымыз сыңар эле. Качандын бери байкабай капа кылып алдым беле? Болбосо жаш селкиген менден артык бой салып ашык болуп калдың беле? Болбосо жаш селкиген менден артык бой салып ашык болуп калдың беле. Көңүлдү муз төрдөп бара электе, көздөн жаш көл шал болуп ага электе. Жаркыным, суу коёр сезимдерге, тамыры такыр кургап кала электе. Жаркыным, суу кое көр сезимдерге, Баракелде, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Экен, аткаруу эмес бекен, эже. Ооба. Ошондо кимге, үйдөгү кишиге ырдаңызчы, мага. Баарыбызга. Ошого расчет кылайын да мен. Сенденби же менденби, кимибизден? Анан тамыры такыр кургап келе электе, сезимге суу чачпасаң болбой калды деп атабыз. Кимибизден? Караңызчы, чын жүрөктөн аткарылган эң мыкты чыгарма. Азаматсыз, Алтынай эже, бар болуңуз, талантыңызга таазим. Угарманыбыз бар бизде. Саламатсызбы, кош келипсиз. Мен Айбек Сарабаевка голосумду берем. Жакшы болот. Атыңыз ким? Татыгүл. Бар болуңуз. Жеңе, рахмат. Чоң рахмат. Ыраазычылык билдиребиз, кайтап коелук добушуңузду: 57 77 98. Кезекте кийинки мейман бар. Саламатсызбы? Саламатсыңарбы, Санжыра? Жакшыбыз. Мен Бишкектен чалып жатам, атым Нургүл. Мен күндө чалганга аракет кылам, бирок кимге добуш азыраак болсо, ошого болушум келет да. Мен добушумду Мырзага берип коеюн. Чоң рахмат. Атыңыз ким эле? Айбек. Нургүл. Нургүл келип туруңуз. Аты жөнүңүздү айтып, каяктан байланышып атасыз, сөзсүз кабарлап туруңуздар, биз үчүн өтө маанилүү. Айбек мырзага узатып койдум. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы, берет. Рахмат. Ой, мыкты, мыктылар кетиптир. Бар болуңуздар, Алтынай, бар бол, айнанайын, өмүрүң узун болсун, алтын башыңа. Чоң рахмат. Өмүрүңө береке, өмүрүңө береке. Ана Айбегинин дагы эң мыкты мырзасы кыргыздын. Бар бол, Рахмат, эже. аман бол, экөөңөргө тең чыгармачылык, ийгилик, Чоң үй-бүлөлүк рахмат. бакыт, элди кубанып, кичине ооруп турат мен эсиме түшүп кетти, сүйүнүп, күлүп. Рахмат, бар болгула. Анан добушум Алтынайга. Алтынай, анан бир суранып, бүгүн мындай түз эфирде туш келип калыптыр. Неберем Бишкекте, Аталия. 5ке толуп 6га чыгып атат, ошого бир жакшы тилек. Алмазгүл, чоң рахмат сага. Рахмат. Алтынай айтып койсо, чоң рахмат. Чоң рахмат. Алия кызыбыз эми өмүрлүү болсун, ден соолукта болсун. Келечек баардык жаштардын, ушул биздин балдардын колунда. Алияга эң бактылуу балалык каалайм. Бар болуңуз, ден соолукта болсун, биз дагы бактылуу балалык каалайбыз. Келиңиз анда, сенденби же менденби, кимибизден сезимдер өчүп барат деп атабыз. Тамыры такыр кургап кала электе суу кой экен. Ооба. Суу кой экен. Айбек өзү универсал бала, операда да ырдайт, элдик ырларды да ырдайт, бийлейт дагы, сүйлөйт дагы. Тем жана биздин алтын дөбөн апабыз, Толгонай апа ар дайым ушу чыгат, ар дайым өзүнүн калыстык кебин айтып, жакшы каалоо тилегин айтып, ушул жалпы кыргыздын таланттарына бир өзүнүн баягы дем, күч кубат берип турган апалардын бири. Анан ушул Арпанын Ала Тоосунан Муса Баятовдун бир «Айлантып өпсөм оозунан» деп бир ырдап берейин, колдон келишинче. Арпанын Ала Тоосунан аркарын атсам суусунан, ардактуу шумкар экен деп алсам дейм куштун боосунан, ардактуу шумкар экен деп алсам дейм куштун боосунан. Кар кетпес Ала Тоосунан, капырайган тип чочунан, кадимки шумкар экен деп кармасам куштун боосунан. Эвале! Кадимки шумкар экен деп кармасам куштун боосунан. Айылыңа күндө баруудан, капырайган тип чочунам, асыл кетсендей келиндик ай, айлантып өпсөм оозунан, кумар көз сендей келиндик ай, кулпунтуп өпсөм оозунан. Толгонай апа, кечирип коюңуз, айлантып өпсөм оозунан. Баракелде, азаматсыз, кол чабууларды сизге жаңыртабыз. «Өпсөм оозунан» деген жерде ал Толгонай эже айтпады экен да, мен айтып салбадым. Кол чабуулар сизге. Айбек Саралаевдин аткаруусунда дал ушундай мыкты чыгарма. Дагы деле жигит кыялданып жүрөт, кыялында эле өбүп атат, кыялында эле жыргап атат. Билбейм, азыр кандай болот андан аркысы, кудай буюрса, убакыт көрсөтөр. Угарманыбыз бар экен, добуш бергү келген, 3157 абоненти. Саламатсызбы? Алло. О, угуп атабыз сизди, кош келипсиз. Алмагүл, кандай, жакшысыңарбы? Баары сонун, өзүңүз кандайсыз? Кутмандуу кеч. Мен Өзгөн районунан чалып атам. Алтынай Нарбаевага добушумду берем. Чоң рахмат. Бар болуңуз. Өзгөн жергесине өзгөчө саламыбызды узатабыз. Өзгөндүн кызы биякта отурганда, абдан толкунданып, добуштарын бере албай, Өзгөндөн байланышка чыга албай атат. Саламатсызбы? Алмагүл, саламатсызбы? Кош келипсиз, кандайсыз? Жакшымын, Жамил апаң. Жамил апам деп болбойт го эч ким, келиңиз. Сендей болот, бүгүн эфир кылып атасың, алтыным. Айрыкча күлкү укмуш бүгүн. Бүгүн эми мен. Бореке, Алтынай Нарбаева деген кызды биринчи эле эфирге келгенде Жолдубай Кайыповдун ырын ырдап келгендиги үчүн аябай катуу толкунданып отурам. Рахмат сизге. Бул ырды, Жолдубайдын ырларын көп ырдашпайт ырчылар, сейрек эле ыры бар эмеспи. Мен өзүм Жолдубай менен тең туш элем. Алтынай бул ырды ырдаганда абдан толкунданып, жаш кез эске түштү. Рахмат, Алтынай, өмүрлүү бол. Чоң рахмат. Добуш сага. Рахмат, эжеке, рахмат. Ыраазычылык билдиребиз, бар болуңуз. Каттап койдук добушуңузду, рахмат айталы сизге. Дагы бир угарманга кезек берели, мейман бар. Саламатсызбы? Алло, саламатсыңбы? Кош келипсиз. Тунук эфир, ишиңе ийгилик каалайм. Жакшы ырчыларды алып келипсиң, ырларына таазим. Бирок менин добушум Алтынай Нарбаевага. Каттап койдук, Алтынай эжекебиз. Рахмат, атым Курманжан апаңар. Курманжан апа, рахмат айталы, келип туруңуз. Сизге ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Азырынча дал ушундай добуштар. Анда сапарыбызды ага карай уланта берели, ардактуу замандаштар. Бет түзүлүш, беттин тегеректеги нерселер айтылып атпайбы, биздин көзүбүз, мурдубуз, оозубуз. Ошол азыр эле бир эжекебиз айтып кетти, ушул Жолдубай Кайыповдун ырын ырдап, менин жаштыгыма алып барып келдиң деп. Ошол Айбекти ошол 20 жылдан бери иштесек дагы, бүгүн биз сезимибизди элге даңктап атабыз. Үйгө кантип барабыз, билбейм. Үйдөгүлөр аман болсо экен деп коебуз. Үйдөгүлөр аман болсо экен. Анан ошол Жолдубай Кайыповдун ырларында дагы бир сөздөр бар, «Эрдиң таттуу ширин жүзүндөн» деген. Ошол алгачкы сүйүүнү арнайм эми сенин ырыңа. Эй, баракелде! Андан бери жылдар алмашты, кара чачты бак карбасты. Сүрсө дагы мезгил мезгилди, эстен кетпей сүйүүм алгачкы. Сүрсө дагы мезгил мезгилди, эстен кетпей сүйүүм алгачкы. Күн чарытылдап, булут түнөрүп, үнсүз турдук, сөздөр түгөнүп. Терс бурулдум, көздөн жашыргын, дегенимде кош бол. Терс бурулдум, көздөн жашыргын, дегенимде кош бол түгөнүп. Айбек, жашты коргоп, нурлуу жүзүңдү, эрдиң таттуу ширин жүзүңдөн аралыктын баарын багынтып, ар күн сайын көрөм түшүмдөн. Аралыктын баарын багынтып, ар күн сайын көрөм түшүмдөн. Самай бирге жүргөн күнүмдү, уксам деймин назик үнүңдү. Сууйт колуң, сурайм сунбагын, эми мага кызыл гүлүңдү. Сууйт колуң, сурайм сунбагын, эми мага кызыл гүлүңдү, эми мага кызыл гүлүңдү. Баракелде! Гүл айлансын, эже, сизден гүл айлансын. Өзүмдү берип атам го, өзүмдү. Мына бакырайган көзүмдү берип атам го, эже. Сурмасы бар. Эки сурмасы бар. Ооба. Алмаштын көзү ырымдуу болуп калат менин көзүмдүн жанында. Азаматсыз, кол чабуулар сизге. Алтынай Нарбаева аткаруусунда эң мыкты чыгарма болду. Бир угарман бир гана жолу добуш бере алат, ошол себептен экинчи жолу кабыл албайбыз, ошондуктан убара болбоңуздар. Толгонай апа кайра байланышка чыгып атат, мен кийинки угарманды кабыл ала берейин. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Кош келипсиз. Менин добушумду Алтынайга берип койгула. Жакшы болот. Атыңыз ким, ага? Атым Алмаз, мен Бишкекте турам, өзүм Кара Кулжадан болом. Кара болобу. Чыгармачылык ийгилик каалайм Алтынайга. Чоң рахмат. Угуп туруңуз, ага, Кара Кулжадай болобу деп атабыз биз, келип туруңуз. Кара Кулжадан кетейин. Кийинки мейман бар. Саламатсызбы? Алло, саламатсыздар. Келиңиз. Алмагүл. Оо, кандайсыз? Сокулуктан чалып атам, атым Гүлнара. Мен добушумду Айбекке берип койсом деген. Рахмат. Макул, каттап койдук Айбек мырзанын. Ошентип олаштыкты түшүрбөйт. Рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Кийинки угарманыбызга кезек берсек. Саламатсызбы? Саламатсызбы, Алмагүл, кандайсыңар? Абдан сонбуз, өзүңүз кандайсыз? Жакшы. Асылбек байкем Канттан, э? Канттан Асылбек байкем. Жакшы болуптур, келиңиз. Эми эжеге да добушу. Эжеге. Чоң рахмат. Бар болуңуз, рахмат. Чоң рахмат. Ыраазычылык айтабыз сизге. Чоң рахмат, орусча чоң рахмат. Сиздин аракеттериңиз текке кетип атат дегенди билдирет да бул деген. Канча жылга күйүп турбуз, э, Айбек? Ооба. 20 жыл мурункуну айтып атпайбы Алтынай эже. 20 жыл мурун таанышканбыз Алтынай эже экөөбүз. Алгачкы сөз сизден баштаганбы? Башка бирөөнү айтып атат деп атасың. Кудайга кызтырбайбы. Түшүнбөгөн да. Түшүнбөгөн. Эрдиң таттуу экен деп. Эникинде эринде, башка эринде айтып атат. Келиңиз анда. Эми кайрадан ушул жанагы Толгонай апабыз суранбадыбы Муса Баят деп. Муса Баятов чоң атабызга кайрылалык. Сагынам деген бир чыгарма аткарып берейин. Ошол күндү сагынам деп, алгачкы сагынам, Алтынай эже, ошол эриндер жөнүндө айтып атат. Бирок Алтынай эжемдин көздөрү ошо 20 жыл мурунку эле көздөр, ошол эле. Ошондо кандай болсо ушундай. Чоң рахмат. Азаматсыз. Сагынам гана сени, ай, оюлуп самадым гана эстеп, ай, кадырым кайсы эле гана күнүң, ай, өчүрөм жүрөктүн гана күйгөн, ай, жалыным, эй, жалыным. Эй, азамат. Айтайын гана тилим, ай, сайратып ашкере гана иштин кайнатып, айылында гана амалей бар бекен, аркардай гана көзүң, ай, жайнатып, эй, жайнатып. Аттандым. Анда гана амани бар бекен? Айбектин гана сүйгөн, ай, эжеси, ай, эркеси, айылында гана амани бар бекен? Акындын гана сүйгөн, ай, эркеси, ай. Баракелде, азаматсыз! Кол чабуулар сизге. Айбек Саралаевдин аткаруусунда «Сагынам» деп аталган эң мыкты чыгарма мыкты аткарууда аткарылды. Ардактуу угармандар, сагынган жакшы болуш керек менимче, Алтынай эже. Сагынган жакшы, эгер сагынтаарың болсо дейт. Өзгөчө мына ушундай Алтынай эжекебиздей болгон, көздөрү бүлбүлдөп жанган айымды сагынган эң сонун болсо керек да. Анан аны ырга салып караңызчы: айылында аман жүрөт болду бекен Айбектин сүйгөн эжеси деп атат. Көзүн жайнатып. Ооба, эжем точно көзү ушу аркардын көзүндөй жайнайт да. Азыр ошо көзүм жөнүндө ырдап берейин анда. Көзүм сени кандай сагынганын ырдап берем. Азыр угармандардын добушунан кийин. Саламатсызбы? Саламат, Алмагүл. Кош келипсиз, Туйгунбек байке, кутмандуу кечиңиз менен. Чогуу чогуу болсун, келген конокторубуз менен чогуу болсун. Рахмат айтканыңызга. Чоң рахмат. Рахмат. Абдан жакшы ырдап атышат, абдан жакшы ырдап атышат. Ушу таланттарына таазим, өмүрлөрү узун болсун, келечеги кең болсун. Ушинтип кыргыз элине, ага тууганына, бир туугандарына, жерге жээктерине көңүлүн ачып жүрө беришсин. Чоң рахмат, агай. Анан эми менин добушум Айбектин сулуу сүйгөн эжесине. Ой, рахмат, көрдүңбү? Айлантып келип жайланыңыз. Айлантып келип жайланыңыз деп. Каттап койдук, Айбек байке. Жакшы көргөн үчүн болсо чыдай эми. Сүйгөндө. Жок, Алтынай эже. Азыр. Айт болгондо мен эмес, бул байке барчу. Саламатсызбы? Санжыра радиосу, Алмагүл. Кандайсыз? Кош келипсиз. Жакшы, рахмат. Гүлмира эжеке, кандайсыз? Жакшы, рахмат, Алмагүл. Угуп атабыз сизди, келиңиз. Кубанычтамын бүгүн Санжыра радиосу. Эженин өзүнүн Анан радиосу. орун алганыма жүрөгүм. Укмуш ырдашып, экөөнү тең талантына таазим, Айбек, Алтынай. Рахмат. Саламатсызбы? Булбулдай болгон үнүңөр эч качан өчпөсүн, баракелде, бали бали. Чоң рахмат. Сонун болуп атат. Анан мен, Алмагүл. Оу. Добушумду тиги Айбектин төш шелтегине кошуп коюңузбу. Чоң рахмат. Сонун ырдады айрыкча Муса Баетовду даңазалап, ошон үчүн добушум уура албагандан эсе. Чоң. Рахмат, бар болуңуз, ыраазычылык билдиребиз. Келип туруңуз, добушуңузду каттап койдук. Келиңиз, Айбек байке, сонун чыгарманы аткардыңыз эле, «Сагынам». Аркардай көзүңүздү жайнатканыңыздан сиздин деп Алтынай эже көзүңүзгө ашык болуп аткан жигитке. Эми ушундай бизде жакында жаңы ыр жаралган, жаңы жылда да жаңырды казак элинин ыры: «Кездешүү буйруган тагдырга коштошуу буйрубай калса экен» деп. Ошол мен сени канчалык деңгээлде сагынганымды ошол аркардай көзүңүздү деп жатасың. Көз деген баягы өзүң алдасаң да, көзүң алдабайт экен да. Баягы сен таарынып калган адамдарды баары бир жакшына көз менен карай албайсың, туурабы? Ооба. Айбек, Туура. Неме, жакшы көрө берейин, калп эле деле билинип десең деле, көз алдабайт экен. Ошон үчүн ушул көзүм сени сагынганын айткым келди да. Эй, баракелде, азаматсыз! Сен элең жүрөктүн ээси, Айбек. Сагынган жокмун мен дебечи, коштошуп калышкан адамдар табыша алышпайт не көзү. Тагдырга коштошуу буйрбай калса Эне. Кездешүү буйруган тагдырга коштошуу буйрбай калса экен. Айбек, муңайып калайын, акыркы кубантып өмүрдү тагдырды. Кездешип калалы келсеңчи, көздөрүм көзүңдү сагынды. Адамым өзүңсүң дем берген, бир сенин багыңды эңсеген. Кездешүү буйруган тагдырга коштошуу буйрбай калса экен. Кездешүү буйруган тагдырга, Айбек, коштошуу буйрбай калса экен. Эй, баракелде! Чын сүйө билгендин биримин, мендеги тамчы жаш сен үчүн. Эңсетип күттүргөн асыл жан сен деди сагынган сезимим. Адамым өзүңсүң дем берген, бир сенин багыңды эңсеген. Кездешүү буйруган тагдырга коштошуу буйрбай калса экен. Кездешүү буйруган тагдырга, эх, Айбек, коштошуу буйрбай калса экен. Эне. Ылайым, ылайым. Баракелде, азаматсыз, кол чабууларды сизге жаңыртабыз. Эң мыкты чыгарма, абдан жакшы чыгарма экен. Кол чабууларды сизге жаңырталы Алтынай Нарбаеванын аткаруусунда. Эң сонун саптар. Эми кезекти угармандарга беребиз. Байланышка чыгып жаткан мейман бар, жанатадан бери күтүп жатат окшойт. Саламатсызбы? Саламатчылык, Алмагүл. Кош келипсиз. Кудай ыстак кылсын, көңүлдүү кечиңер менен кутмандуу кечиңер. Бирге болсун, аман жанагы. Сенин өзүңө, Алмагүл, чыгармачылык ийгилик, жамаатыңардын баарына, Алтынай карындаш менен Айбек инибизге дагы чыгармачылык ийгилик. Рахмат, байке. Ынтымактык, ырыс кесиптик, бактылуу өмүрлөрүн сүрүп жүрө берсин. Чоң рахмат. Анан сизге да. Алтынайды көп күлдүрбөгүлө, көздөрү көрүнбөй калат. Анан, Алтынай, кандайсың, карындашым? Жакшымын, өзүңүз кандайсыз, агай? Мен салам аликтен экениңди билгенден кийин өзүм карындашым деп атпаймынбы, мен да Жалал Абадта болом деп коеюнчу. Чоң рахмат. Анан мен сенден суранат элем, мен көп суранам, Алтынай, сенин ырларыңды жакшы көрөм. Рахмат. Жанагы «Жазым келчи» деген жакшынакай ырың бар, могу кыштын күнүндө. Күндөрү өтпөй кыштын деп сагындым Жаштыгым кайрып дегенчи, ошол ырыңды бир кайталап койсоң, ушу Санжара радиосуна мындай жазылып калса жакшы болот эле. Ушундай мезгилдерде укчу ырлар да ал дегенчи. Ооба. Анан сага чыгармачылык ийгилик. Айбеке, келечеги кең болсун, мындан ары өркүндөп ташкындап жүрө берсин. Менин добушум Алтынайга. Алмагүл, кичинекей деп кой менин атыман. Макул. Байкең. Бар болуңуз, рахмат айталы, ыраазычылык билдиребиз келип туруңуз байланышкан үчүн. Рахмат айтап, добушуңузду Алтынай эжекебиздин чөнтөгүнө узатып койдук. Мейман бар, саламатсызбы? Алло, Алмагүлка, саламатсыңбы? Ойбай, Назгүл эжекем, кош келипсиз. Кутмандуу кечиң менен. Рахмат, бирге болсун. Сага тынык эфир каалайм. Бүгүн ушу серпинчегиң ушунчалык сонун күүлөнүп атат. Анан студияңа биз ырларын ушунчалык сүйүп уккан, такыр тажалаган керемет үндөрү менен эки талант келиптир. Мен экөөнү тең сыйлайм, урматтайм, таланттарына таазим, чыгармачылык чоң ийгиликтерди каалайм. Ар дайым кыргыз элин кубантып, ушундай керемет үнүңөр менен шаңшып ырдап жүрө бергиле. Анан мен добушумду Айбекке берип коеюн. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Бар болуңуз, рахмат айтабыз, келип туруңуз, ыраазычылык билдиребиз сизге дагы, каттап койдук. Саламатсызбы? Алло, угуп атабыз. Алло, Алмагүл. Оу. Ой, айналайын, үйүңө кирип алдыңбы? Келдиңиз, кош келипсиз. Ой, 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 бирге болсун, айналайын. Алтын эме, Алмагүл. Оу. Сага чыныгы эфир. Чоң рахмат. Өнөрүңө күндө ушу ар дайым ушундай жакшы передачаларды алып бара бер. Эфирге арманда каламбы деп аттым, чыга албай жаман буякта аябай кыйын болуп атат бизгечи. Мен кеңири сүйлөп алайын. Алтынай менен эме Айбек, чыгармачылык ийгилик, азаматтар бар болгула, үнүңөр өчпөсүн. Рахмат. Силерге кыргыз эли билип берген, эмгек сиңирген артисти дегенди, балам. Мен ушунчалык ичим толуп толуп, эми кыргыз эли ушундай өнөрдү баалаган эл болот экенбиз да. Өзүбүз ырдабасак дагы ыр жандуу эл болот экенбиз. Бар болгула, аман болгула. Рахмат. Көптүн ичинде жакшылыктын, ийгиликтерге жетишип жүрө бергиле. Кара Суудан чыгып жатам, атым Орунду. Мен эми добушумду Алтынайга берем. Айбекти эми кыя албай турам, сада болоюн. Рахмат, эже, рахмат. Айла жок. Алтынай эже экөөбүз бир эле үй бүлөбүз да. Бүгүндөн баштаппы? Капчыбыз бирде. Эми түшүнүп атасыңарбы нары жагын? Азыр саат 6дан кийин экөөң эки үй бүлө болуп кетип каласыңар да. Байкаштырам деп атат го Айбек. Чыкканыма сүйүнүп, ушундай сүйүнүп турам. Бар болгула, аман болгула. Ошо анан колуман келсе экөөнү тең бермекмин да, Алмагүл. Туугандарга салам айтыңыз. Бар бол. Рахмат. Ыраазычылык билдиребиз. Добушуңузду каттап койдук Алтынай эжекебиздин чөнтөгүнө. Бар болуңуз. Айбек мырза болсо аябай ишенимдүү түрдө айтып атат, эми биз бир үй бүлөбүз да деп. Баары бир эле бир капчыкка түшөт да деп кыялданып атат го жигиттин гүлү. Келиңиз анда, Айбек мырза, кандай менен жооп кыласыз? Кандай саптар бар эле, Алтынай эже, сиздики? Жаңы эле деп жыйынтыктадыңыз эле. Кездешүү буйруган тагдырга коштошуу буйрубай калса экен дилайым. Биз алдын ала эле сары санаа болобуз деп койчу эле, кездешкенден кийин эми коштошуу буйрубаса экен деп атабыз, Айбек мырза. Өткөндө Айбек ырдаганга чейин Нарындан бир дос кызым бар да, анан мен кандай жетип алдың дегенен, кыжалат болуп атасыңбы, кандай жетип алдың деп десем, жок, кыжалат болгон жокмун, тескерисинче сарсанаа болдум деп. Ансардай кыжалат болуп атам. Алтынай эжекебиз кыжалат болуп атыптыр, анда келиңиз. Кыжалат болгон жокмун, тескерисинче сарсанаа болдум. Эми баягы жаштын тилегин берет дейт эмеспи. Анан ансандай Алтынай эже экөөбүз да, Кудай буюрса, эми Кудайдын ай оюңарды бар башка жактан, мен бир башка нерсени айтайын деп атам. Айтыңыз, айтыңыз, айтыңыз. Алтынай эже экөөбүз, Кудай буюрса, Москвадан тоюбузду өткөзөбүз. Жакында Москвага барабыз да. Жакында ошо Москвага барабыз. Президенттердин катышуусунда концертти ошол жерден, тоюбуз ошол жерде болот. Жакшы. Владимир Владимирович менен бир кишини чакырып. Жакшы. Москвада Кыргызстандын маданият күнү болот да. Анан эки президент ажолорубуз менен, Кудайым буюрса. Ошол жака бир ырдаганткам да, ошо могу өзүмдүн ушу чоң тоюма. Тойго. Чоң тоюма. Алтынай эжеге арнап үзүлбөгөн үмүт бар деген. Азаматсыз. Сонун ошол. Ошону мен азыр биринчи жолу аккордеон ырдап көрөйүн деп атам да. Эми мындай кичине. Тойго даярдык э? Кыжалат болуп атам. Ырдай берчи. Тушалы бирге баспаса бийлеп кусалы, күлкүң жоголот, күндөр узарып, жүзүң көргөндө жүрөк такылдап, сезим закымдап, бир кым керемет ойду терметип, келчи жакындап, керемет ойду терметип, келчи жакындап. Москвада. Адатты күндө эле санатты, кантип унутам ушул адатты? Берди көңүлгө сүйүү канатты. Санам түмөндөп, түндө уктабай, жылдыз түгөлдөп, сүйүү сырлары, сүйүү ырлары кантип түгөнбөй? Сүйүү сырлары, сүйүү ырлары кантип түгөнбөй? Ала кел, ала кел, баштаган. Жүздөрү кызарып, буттары тушалып, кантип баспасам бийлеп кусалып, күлкүң жоголот, күндөр узарып, жүзүң көргөндө жүрөк лакылдап, мезгил закымдап, жаркын керемет ойду терметет, келчи жакындап. Жаркын керемет ойду терметет, келчи жакындап. Сүйүү сырлары, сүйүү ырлары кантип түгөнмөй, кантип түгөнмөй? Баракелде, кол чабуулар сизге. Ой, ой, укмуштой болчудай окшойт. Тойго мен бара албай каламбы деп сарсанаа болуп атам, силер айтып. Ооба. Ооба. Бул жерге келгенде дагы болуп да. Чакан той эмеспи? Жок, мен ошо Москвадагы эки президент катышкан Москвада чоң той. Мен кайын журттарман, Алтын эженин кайын журттарынан. Владимир Владимирович. Чакан той эмес жактан, Володя да келет. Володя. Мен ошо Володя катышкан тойго баргым келип атпайбы анан. Жок, келет, алар келгенде өкүл ата койгон атпайбы. Владимир Владимирович деп өкүл ата коебуз, сен да жөн адамбыз экен. Жок, билип атам. Анан мен ошол тойго баргым келип атат деп атам да. А сизди ала кетейин. А, ошентсеңиз и. Кыргызстандан өкүл кылып тең. Саламатсызбы? Саламатчылык. Кош келипсиз. Саламатсыңарбы? Кутмандуу кечиңиз менен. Ой, Санжыранын той болду. катышуучулары, Кош келипсиз. коноктору, Алтынай Нарбаеваны мен аябай жакшы көрөмүн, сыйлаймын. Чоң рахмат. Өзүм жашым чоң болсо дагы, мен аябай ушу Алтынай Нарбаеванын ырын сүйөмүн да, жакшы көрөмүн, рахмат. дайым угамын. Мен Жалал Абадтан Маматкулдун байбичеси боломун. Ишиңерге ийгилик каалайм. Атым Төрайым, Төрайым эжең болом, мен чоңмун. Ооба. Өмүрдүү. Талантыңар ташкындай берсин, ишиңерге ийгилик каалайм, ден соолук болсун, эли журтубуз тынч болсун, аман болойлу баардыгыбыз. Ушу Санжыра эч качан добушуңар өчпөсүн, дайыма ушу угуп отура берели. Алмагүл. О, рахмат. Айланайын сиңдим. Ушу талантыңар ташкындап, дайыма ушу Санжырадан үнүңөр өчпөй жүрө бергиле, мен Чоң ошону рахмат. каалаймын. Добушуңуз? Аны немеге берем, Алтынай Нарбаевага. Азамат. Рахмат, эжеке, рахмат. Мага бергениңизге рахмат. Капчыгыбыз бирдей. Биз бир эле үй бүлөбүз. Той болгон атса, капчык бир болуп атса, угарман бар. Жалал Саламатсызбы? Абадтан негизи күйөө балага бериш керек эле да, по идее. Кош келипсиз. Рахмат, бирге болсун. Кальман апам, кантсыз? Кальман апа, кандайсыз? Жакшы, алтыным. Араң чыкпадымбы? Биз экөөбүз тең чоңбуз атат. Алтынайдын ырларын аябай жакшы көрүп, сүйүп угабыз. Рахмат. Айбектикин абдан угабыз. Рахмат. Анан добушум Айбек балама. Чоң рахмат. Айбек балам, алга, алга, алга! Чоң Рахмат. рахмат айтканыңыз. Бар болуңуз, рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Сиз дагы бир угарман кабыл алып коелу, мейман бар. Саламатсызбы? Алло. Оу. Саламатсыңбы, Алмашка? Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз? Мен Асыл эжең Бишкектен. Асыл эжеке, кандайсыз, маанайыңыз жакшыбы? Кармелден аябай жакшы болуп атат келгендей. Эки таланттуу келиптир. Айбеке да чыгармачылык ийгилик. Рахмат. Алтынайканын күйөрманымын. Рахмат. Алтынайка, чыгармачылык сага, добушум дагы сага. Чоң рахмат. Алмашка, сага тунук эфир. Чоң рахмат. 17 саат 46-мүнөттөрдө, кутмандар, сапарыбызга карай улантабыз. Селкинчек долбоору уланып жаткан учуру. Келиңиздер анда, жаңы гана Айбек мырзабыз ырдап өттү эле. Той болот, тойго даярдык жакшы дедиңиз. Анан тойго даярдап аткан ырыңыз дагы сонун экен, Айбек мырза, тиги Москвада өтө турган тойдочу, чоң тойдо. Өкүл аталарыбызга ырдайбыз да. Ошо чоң өкүл аталарга атайын жаздырып Эки жактан коюп атабыз да өкүл атаны. Кыргызстандан. Алтынай тараптан, мен тараптан. Алтынай эже тараптан биздин киши, тиги сиз тараптан тиги. Биз тараптан тиги болот. Жакшы экен. Алтынай эже, а сиз тойго кандай ыр даярдадыңыз? Чыгармачыл инсандар тойдо. Алтынай эже ошолорду уят кылбай, бактылуу болуп кетсе экен. Элди жаркыратпай, ошончо дүйнө жүзүн элди жаркыратпай, кудайым буюрса. Эми айтайын дегеним, мен ал тойлордо айтылган ырымды ырдап койдум. Ооба, тойго даярдаган сюрприз. Тойго Айбек мен ырдап, анан менден кийин Жок, Айбек. эми жаңы турмушка чыгып атканда ырдатпайм да, ырдатмак белем да. Жок, тойдун ичинде чыгармачыл адамдар мындай баары бир ырдаш керек болот да. Тынчыраак отурсун деп отургузсам, бизде бир катуураак кармайт кичине. Ошондойбу? Аны айтпай туруңуз да. Анан Рыспай Абдыкадыровдун «Жүрөктү кетпей жаралат» деген ырын ырдап берейин. Бул сүйүү сезим жакшы экен. Мына тамашалашсак дагы, чын төгүн аралаш болсо дагы, мына адам сүйүүсү өзүнөн ашса, анан бирөөнү сүйөт да. Анан ошол Айбектин ырына жооп кылып, «Жүрөктү кетпечи жаралап». Өзүңдү сүйгөн күнөмдү өрттөндүң, марган түгөндү, суу бүркүп сүйүү отуна да, жүрөктү кетпе жаралап, суу бүркүп сүйүү отуна да, жүрөктү кетпе жаралап. Адамда арсыз кыял бар, айта албай аны уяңдар. Өчтүгөн менин чолпонум ай, өзүңө мендей бир кыз бар. Өчтүгөн менин чолпонум ай, өзүңө мендей бир кыз бар. Дартымда ачуу далалар, аргадап сүйүм аманат, суу бүркүп сүйүү отуна да, жүрөктү кетпе жаралап, суу бүркүп сүйүү отуна да, Айбек, жүрөктү кетпе жаралап. Баракелде. Баракелде. Азаматсыз. Жүрөгүңүздөн, сиздин жүрөгүңүздөн. Кол чабуулар сизге. Алтынай Нарбаева аткаруусунда эң мыкты чыгарма. Эми соңку үч угармандын добушун кабыл алып, анан жыйынтыктоочуларга кезек берет экенбиз, убакыт жетпей калат экен. Келиңиздер, 57 77 98 сандарын терген мейманыбызга кезек берели. Саламатсызбы, кош келипсиз. Добушум Айбек Саралаевди. Жакшы болот. Чоң Атыңыз ким? рахмат. Рахмат. Аты жөнүңүздү айтып койсоңуз, жакшы болмок экен. Жыйынтыктоочу ырды бир ырдайбыз, Алтынай эжеке, акыркы соңку ырды. Угарман бар. Саламатсызбы? Алмагүл, кандай? Сен кожоюнсуң. Кош келипсиз. Бүгүн жакшы кетиптир го. Эми добушту күйөө балага берели, баары бир курдунга түшөт турбайбы. Кыздарды ишендирип коюшмачы беле. Тойго чакырабыз, тойго. Москвада Большой театрда болгондо. Угарман бар. Саламатсызбы? Алло, саламатсыңар. Кош келипсиз. Кымгалдан, Мынкүчтан чыгып жатам. Өтө жакшы болуп жатат. Маанайыңар ар дайым ушундай болсун. Эми добушум Айбекке. Рахмат, рахмат. Рахмат. Бар болуңуз. Ыраазычылык билдиребиз. Келип туруңуз, байланышкан үчүн рахмат айталы. Кудай буюрса, ардактуу армандар, Селкинчек долбоорунун баягы жардамы менен Алтынай Нарбаева менен Айбек Саралаевдин тою болгону калды. Кудай буюрса, Москвада болот экен. Кайсы күндөр болгон атат ошондо? 17, 18, 17. Айбек билет. Кожоюнбу? Баарын мен даярдап атам го. Жакшы, келиңиз анда. Мен даярдап атам да. Алтын эженин атынан бияктан бир өкүл, чоң ата бар атат ошо. Өкүл атабыз эле. 17-. 17, 18-февралда. 17си Кремльде болот, 18и Большой театрда. О, караңыздарчы, кандай той болгон атат э. Кудайым буюрса, жакшы деңгээлде өтөт окшойт. Бул Москвадагы кыргыз маданиятынын күнү болот, кудайым буюрса. Жакшы, анан тойдо эмнелер болот ушул жөнүндө? Тойдо эми буюрса, ушул эми өзүңөр угуп аткандай, эми өкүл аталарды уктуңар э, четин чаарды. Эми кудай буюрса, барып беребиз деп атышат. Уят кылбай келишсе экен э, Алтынай эже. Жок, аларды эч ким билбейт. Келиңиз анда, калган ушул жерден токтосун, себеби кызыктуу. Владимир Ленин. Жыйынтыктоочу ыр кандай аталат? Экөөңүздөр чогурдайсыздарбы э? Эми Айбек баягы Расул Маматов айтат эле, мен түшкөн жерим, өзү Жалал Абаддык, неме, Куршап, мен бизге жезде болуп кетет, мен Куршапка түшкөнмүн дегендей, Айбек эми түштүккө түшүп атат. Өрүк зара кетелини тарт. Түшкөн жерим түштүк. Кайсынан ойночу? Любой жерден ойной бер, мен ырдай берем сага. Мен эме кылам да. Шабим ойлойм. Келиңиз анда. Кара долонун. Жүрүшүп кетели өрүк зарыга, сунушумду суранам, четке какпа. Түндөн ийгилик сүйүүбүзгө, өрүк зарга кетели, өрүк зарга кетели, макул болчу. Өрүк зарга кетели, өрүк зарга кетели, макул болчу, майли дечи. Айлуу түндөн ийкелеп сүйүүбүздү, өрүк зарга чачалы күлкүбүздү, жылдыздардын терели чачыласын, булактарга сүйдүрүп, булактарга сүйдүрүп жүзүбүздү, булактарга сүйдүрүп, булактарга сүйдүрүп жүзүбүздү. Кечикпейли бир келген бактыбыздан, Айбек, өрүк зарга кетели, өрүк зарга кетели, макул болчу. Өрүк зарга кетели, өрүк зарга кетели, ладно дечи, майли дечи. Жумгалыма кетели, Алтынай эже, макул дечи. Майли, майли. Баракелде, азаматсыздар, кол чабууларды сизге жаңыртабыз. Ардактуу армандар, эң мыкты инсандар Санжара радиосунун төрүндө сиздерди бүгүн күлкүгө дагы, жакшы бир маанайга дагы эң мыкты чыгармаларды аткарып, тамашасы менен сонун бир селкинчекти күйгө салып берген Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисттери Алтынай Нарбаева жана Айбек Сыралаев агаларыбыз болду. Чындыгында баягы тамаша экенин жалпы угармандар дагы түшүнүп турат, бирок ошентсе дагы мына ошону айрымдар баягы чындай кабыл алып, кээ бир келген конокторчу бир аз баягы ыңгайсыз болчу эле, бирок бүгүн сиздердин мүнөзүңүздөр окшош экен, ошондой. Алтынай болсо деле жарашчу да экен деп койбоймунбу. Жаркылдаган эжем жанында чогуу чыкканга мен абдан кубанычтамын. Эң сонун болду. Сиздерге чыгармачылык ийгиликтерди каалайбыз абдан. Жакшы чыгармалар үчүн биз сиздерди жакшы көрөбүз, сыйлайбыз, урматтайбыз. Мындан аркы дагы элиңиздер арта берсин, бар болуңуздар дегибиз келет. Угармандардын добушу менен жыйынтык кандай болгондугунан да жар салалы дагы, анан эркин микрофон сиздерге узатабыз. Айбек Саралаев агабыз 2 саат аралыгында бүгүн угармандардын добушу менен өз чөнтөгүнө 15 упайга ээ болду. Кол чабуулар. Анан бир келинчекти алып туруп да койсун. 15 упай эч нерсе эмес, анан мондай Алтынай эжекебизди ээлик кылып алып атканыңыздын дагы чоң жеңиш болуш керек. Ал эми Алтынай Нарбаева эжекебиз угармандары, күйөрмандардын добушу менен бүгүн өз чөнтөгүнө 20 упайды топтоп, программабыздын жеңүүчүсү аталды. Кол чабуулар сизге. Айбек экөөбүздүкү бул, Айбек экөөбүз, ооба, достук. 20 упай Алтынай Нарбаеванын чөнтөгүндө. Бүгүн программабыздын жеңүүчүсү аталды. Куттуктайбыз. Рахмат, чоң рахмат. Эң башкысы, жакшы ыр майрам болду, рахмат айтабыз. Сонун болду. Ыр майрам курганыңыздарга рахмат. Эркин микрофон, Алтынай эжекеңиз. Эми, урматтуу ыр күйөрмандары, Санжыра радиосунун угармандары, жалпы замандаштар, достор, бүгүн аябай жакшы маанай тартууладык деп ойлойм. Себеби тамак ашка ашказан тойгону менен жан дүйнөбүз, көкүрөк көөдөнүбүз жакшы жакшы ыр, жакшы сөздөргө тоет экен. Ошондой майрам болду деп ойлойм бүгүн. Анан эми Айбекке рахмат. Айбек экөөбүз чогуу иштейбиз. Жеңген жеңилгенде эмес максат, катышкандыгыбыз да эң негизгиси. Экөөбүздүн капчыгыбыз бир, иштеген жерибиз бир, айлыгыбыз бир, туурабы? Байлыгыбыз да бир. Байлыгыбыз да бир. Анан ушул Кудайым буюрса, 17, 18инде ушул жакшынакай жол сапар тартып жатабыз. Баардыгыбызга ийгилик каалаңыздар. Бүт өнөрлүү инсандар келип жатат, 300дөн ашык. Анан Кудайым буюрса, дагы алдыда 6, 7-мартта өзүмдүн жеке концертимди берип жатам Гүзел Гранд ресторанында, ал жака келиңиздер. 8-мартта өзүмдүн төркүнүм Өзгөн шаарында дагы концерт болуп жатат. Ошол өзүмдүн төркүндөрүмдү уюштуруп, келип эс алып кетиңиздер, жаңы күбөсү болуңуздар. Санжыра радиосуна терең ыраазычылык. Мен сиздердин баарыңыздарды жакшы көрөм. Азаматсыз. Анан кийин Алтынай эжемдин кийинки концерттери ошо төркүнүндө дебейди, анан кийин кайын журтунда да болот, жумгалда да болот буюрса. 10 күн, 10 күн катары коебуз эми. Ооба, 22 күн коебуз. Ооба. Эмне, мен эмне, анча ырдай албаймынбы? Абдан жакшы. 1000 кушка чейин, 1000 куштан чыкпадыбы, аларга да 22 күн. коебуз. Суроолор боюнча дагы 8 күн кошуп, 30 күн коебуз. Мен эми кыскача ошол жаркылдаган Алтынай, ону Алтынай эже менен чогуу чыкканыма миң мертебе ыраазымын. Эженин адамгерчилиги өзүнчө бир кенен адам, талантында сөз жок, жалпы кыргыз эли билет. Анан жаркылдаган карындашыбыз, мынакей алмашыбыз ортодо турат. Жалпы жамаатыңарга ынтымак, кыргыз элибизге аманчылык, тынччылык болсун. Рахмат айталы. Атым Алмагүл, коштошом. Жаңы саатта биз менен чогуу болуңуздар.